Коопсуз шаар долбоорунун алкагында 8 январдан тарта Бишкек шаарынын 10 жол кесилиши үчүн биринчи баскычтын биринчи фазасынын жабдуулары толукташылып, 17 стационардык чекти жана 20 көчмө аппараттык программалык комплекстерге жабдуулар келип бүттү. Бул тууралуу маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагасынын орун басары Кубанычбек Шатемиров билдирет. Ал долбоордун биринчи фазасын жүзөгө ашырып баштоого бардык тиешелүү уруксат кагаздары алынгандыгын кошумчалайт. Аппаратно-программные комплексы фиксируют нарушение правил дорожного движения в автоматическом формате. Коюлуп жаткан камералар автоматтык түрдө эреже бузууларды жазып калат. Программа толугу менен жол эрежесин бузуунун 7 түрүн сактайт. Алар кызыл чырактан өтүү, белгилүү нормадагы ылдамдыктан ашуу, стоп чийинди кесүү, карама-каршы тилкени кесүү, жөө жүргүнчүлөрдү өткөрбөө, машинаны токтотуудагы эреже бузуу жана экинчи чийинден бурулуу. Эреже бузулгандыгы тууралуу толук маалымат кичи видео жана сүрөт менен жиберилет. Андан соң электрондук маалымат даярдалып, почталык операторлорго жөнөтүлөт. Андан соң кат жүзүндө эреже бузган айдоочу кайсыл жерге катталган болсо, ошол дареке жеткиртилип берилет. Ошондой эле айып пулду төлөө үчүн атайын код жазылат. Жол эрежесин бузган айдоочу айып пулду дал ошол код аркылуу Кыргыз почтасынын бардык кеңсесинен төлөй алат. Кошумчалай кетсек, айып пулдарды төлөө электрондук капчыктар аркылуу да жүзөгө ашат. Недавняя готовность на сегодняшний день практически 100%. 12 февраля... 12 февраля комитет жана бул долбоорду колуна алган Вега радиогу концерни толугу менен даяр. Премьер-министрдин кайрылуусу боюнча бул долбоорду жарандарга толук маалымат берүү, түшүндүрүү аркылуу кадам менен баштоо сунушталган. Буга ылайык, кандай эреже бузууларга айып пул салынат, канча өлчөмдө, кандай жол менен айып пул салынгандыгын көрүүгө болот, ошондой эле кандай жол менен айыпты төлөөгө болот жана башка ушул сыяктуу суроолорго жооп иретинде видео жарнамалар жарык көрүп, түшүндүрүүчтери жүрөт. Фиксироваться штрафы. Камералар күнү-түнү тынымсыз иштейт. Алардын жарык азыраак жерлерде да эреже бузууларды тартып ала турган өзгөчөлүктөрү бар. Өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев белгилегендей, мамлекеттик органдар коопсуз шаар долбоорун ишке киргизүүдө дыкат даярдык жасоону камсыздоо үчүн бардык зарыл чараларды көрүүгө тийиш. Долбоорду ишке киргизүүдө жарандар бузуулар кантип катталарын, айып пулдар жөнүндө эскертүүлөр кандай таризде келерин жана аларды тейлөө сервиси кандай иштей тургандыгын билиши керек. Жол коопсуздугу боюнча тартип бузгандардыкы кандай кылып акча төлөө жагы, ГАИ кызматынын орду кандай болот? Бул жерде жазып аткан жана инфраструктураны түзүп атканда жергиликтүү бийликтин орду кандай болуп атат? Кандай иштер аткарылып атат? Банк кызматы аркылуу кандай иштер жүрөт? Ким эмнеге жооп берет? Кайсы мамлекеттик орган өзлөрдү ушул системада, ушул долбоордо кандай орду бар? Белгилей кетсек, премьер-министр тийиштүү мамлекеттик органдардын жетекчилерине долбоорду ишке берүүгө даярдык көрүү маселеси боюнча тийиштүү органдарга тапшырмаларды берген. Эске салсак, долбоорду ишке ашыруу 4 баскычка бөлүнгөн. Бишкектеги 38 кесилишке фото жана видео жабдуу менен 4 стационардык чектик орнотулат. Анын ичинде Чүй облусу боюнча 48 стационардык чектик жана 20 көчмө чекти орнотуу пландаштырылууда. Айза Камчыбекова, Нурдан Бакыт уулу, Пирамида.